Саламатсыздарбы, «Келечек» турак жай кооперативинин ардактуу көрөрмандары! Бизде бүгүн «Келечек» турак жай кооперативинин кезектеги мүчөсү үйлүү болуп, кубанычы койнуна батпай турган чагы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Өзүңүздүн сезимдериңиз менен бөлүшө кетсеңиз. Мен биринчиден өзүм Кошоева Айзада Ишенбековна, ушу «Келечек» турак жай аркылуу, кооператив аркылуу үйлүү болуп отурам. Кубанычым чексиз, сүйүнүп отурам өзүмдүн үйүмдү алганыма. Ушул «Келечек» турак жай кооперативин кайсыл жактан угуп келдиңиз, көрүп, маалыматыңыз кайдан болду? Муну болсо өзүмдүн тааныштарым, өзүмдүн коллегам эже аркылуу уктум. Эже ушул жактан үй алыптыр, баардыгы жакшы болот деп ал дагы ишендирди, өзүм да ишенип ошого келдим. Канча миллионго договор түздүңүздөр эле? Мен деген 1,5 миллионго эле түзгөм. Өзүмдүн эми немеде иштейм да, бюджеттен, ошого ченеп, айлыгыма неме кылып туруп, 1,5 миллионго уже үйлүү болуп отурам. Анын 25 пайызын төлөдүңүз э? 25 процентин төлөп, ошо калганын бияктан неме кылып алдым. Каржылап берип, ошентип 10 жылга бөлүп э? Ооба. Үй алууда кандай тоскоолдуктар болду, бат эле таптыңызбы? Жок, үй алууда көпкө чейин издедик, анткени 1,5 миллионго азыркы заманда үй табыш кыйын экен. Көпкө чейин издеп, анан акыры таптык, жер там алдык. Ушул турак жайыңыз куттуу болсун. Рахмат. Жакшылыктар гана болсун үйүңүздө. Ушул үйүңүздө эми баягы күтүү мөөнөтүндө да алдап кетет деген сезимдер? Конечно, алар болду. Туугандар жактан дагы эми ишенбөөчүлүктөр көп эле болду да. «Биринчи сен алчы, анан көрөлү», — депчи. Мен көбүнө эле совет бердим да: «Мен уже очередь ке турдум, меники уже жакындап калды, силер дагы албайсыңарбы?» — десем, «Ой, койчу, биринчи сен өзүң ал, анан көрөлү сени», — дегендер көп болду өзүмдүн бир туугандарым. Анан все равно мен ишенип эми алып отурам. Эми алар дагы буюрса. Ошол үйүңүз кайсыл райондон? Үйүм Аламединский райондон болду, ушу Бишкектен эле, Аламединский район, ошол жактан эле алдым, новостройкадан эле. Жер үй, квартиранттарга ылайыкталган экен, ичинде беш квартирасы бар экен, ошо для бизнеса деп. Анда үстүнө кошуп алыпсыз да, демек, бул жактан? Жок, точно эле өзүбүздүн бияктан берген акчага эле келди. Үй кимдин наамына оформление болот экен? Мисалы, башка кооперативдерде үй кооперативдин наамына оформление болот да. Жок, мында өзүмө, лично өзүмө оформление болду үй полный. Госрегистрден баары? Госрегистрден, өзүмдүн немеме, наамымда. Ушул элдерге кандай сунуштайт элеңиз «Келечек» кооперативин? «Келечек» кооперативине жазылгыла демекчимин. Бул деген баягы өзүң үчүн дагы, келечекте балдарың үчүн дагы үй алып койсоң сонун эле да. Сизге анда микрофон. Ушу келечекке каалоо тилегиңиз болсо жумушчуларга балким. Бул деген менин каалоом, азыркы заманда могу госработниктерге аябай выгодно экен да, алып коюш болот, ооба, чем берки госипотекага караганда бияк оңоюраак болот, документтери дагы несложный да, паспортуң менен эле келип алып кетсең болот экен. Эми ошол ишиңиздерге ийгилик балким. Конечно, ал «Келечек» кооперативинин кызматкерлеринин баарына ыраазычылык билдирем. Биринчиден, баарына рахмат, силерге да рахмат. Иштерине ийгилик, дайыма ушу элдин келечегин ойлогон жакшы алдыңкы компаниялардан болсун.